Эми жаңылыктарды, видеолорду оригиналын Москабар видео телеграм каналына жүктөйбүз. Ошол жерден көрсөңүз, көчүрсөңүз, комментарий калтырсаңыз жана лайк басып жактырсаңыз болот. Ассаламу алейкум жалпы мекендештер. Сиздер менен кайрадан эле Москабар Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы. Жума маарек болсун, иш күнүңүздөр ийгиликтүү, берекелүү, жакшы улансын. Москвадагы маанилүү кабарлар менен тааныштырабыз. Бирден лайк басып, бизди колдоп кетиңиз. 5 февралдан тарта күчүнө кирген мыйзамга ылайык реестр контролируемых лиц көзөмөлгө алынган мигранттардын базасы иштей баштады. Аны көпчүлүк мекендештер банк карталарынын жабылышы менен сезди. Кечеден баштап Т-банк, эски Тинькофф, ВТБ банк карталары көпчүлүк мекендештерде жабылып баштады. Аларга реестрге түштүңүз, картаны кайра иштетүү үчүн МВДга барып кайрылыңыз деген СМСтер келди. Ал кандай себептерден жабылышы мүмкүн, сиздерге айтып кетсек. Сахарабага барбай жүргөндөр, трудовой договору жоктор, регистрациясы жоктор, налог төкпөгөн жарандар, мамлекеттен штраф алган жарандар, МВДнын башка статьяларына ылайык Россиядан чыкпастан жүргөн мигранттар ушул тизмеге түштү. Картадагы акча эми кайтарылабы же ал акчага күйүп калабызбы? Албетте, ал акчаны банк МВД тарабынан уруксат бермейинче картадагы акчаны алганы мүмкүнчүлүк жок. Бирок Т-банктын жардам кызматына кайрылганда 30 миңге чейин акчаны картадан чыгарып алса болот деп жооп беришти. Ал эми калган сумманы банк картасынан алуу үчүн МВДга барып, бардык документтерди көрсөтүп, Россияда мыйзамдуу жүргөндүгү жөнүндө аныктама бергенге гана аны банктын кызматына жөнөтүп, анан карталарды аштырса болот деп түшүндүрдү. Ал эми МВДга барган мекендештерди полиция кандай кабыл алат, кантип мамиле кылат, кандай текшерип, кайра кантип Россияда калуусуна макулдук берет? Өтө чоң талашты жаратууда. Анткени трудовой договор болсо аны жумуш берген ишканадан уведомление берилиши шарт. Регистрация сураса жашаган жеринен дагы суралат. Ал жерде чындап жашайбы жокпу деген суроолорго албетте 100% ал жерде жашайм деп айтуу өтө кыйын. Ал эми азыркы мыйзамда полиция соту жок эле депортация кылганы толук укуктуу. Мындан келди эми мигрант мекендештерге кысым көрсөтүү өтө күчөйт. Ошондой эле мигранттык маселедеги коррупция дагы туу чокусуна чыгат. Кантса дагы Кудай сактасын, бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. 30 апрелге чейин максималдуу тез арада трудовой, регистрация, сахараба кагаздарын тууралап, налог карыздар болсо төлөп, штрафтарды да бир катар текшертип алыңыздар. Эгерде штрафтар болсо төлөп коюңуздар. Ушул маалымат менен максимально бөлүшүп коюңуздар, мекендештерге жардам болсун. Клиника Асмет жана үй бүлөлүк клиника. Клиникада терапевт, гинеколог, уролог, кардиолог, хирург, гастроэнтеролог, лор, дерматовенеролог, невропатолог, стоматолог жана педиатр кабыл алат. Ошондой эле лаборатордук анализдердин бардык түрүн тапшыра аласыз. Дарыгерлер бейтаптарды текшерүүдө, жаңы акыркы үлгүдөгү эксперттик УЗИ колдонушат. Бардык адистер жогорку билимге ээ жана өз кызматтарында 10 жылдан ашуун эмгектенип келишет. Ошого карабай, баалары сиздин капчыгыңызга төп келет. Толук дарегибиз Москва шаары, метродон 1 мүнөттүк жол, метро Фанвизинская, улица Милошенкова 3К1. Байланыш номеру +7 915 227 0005. Метро Тушинская, проезд Ротанавтов көчөсү 9. Байланыш номеру +7 925 088 02 02. Полиция сможет принимать решения о выдворении мигрантов без заседания суда. Сегодня вступили в силу новые правила в отношении приезжих работников. Сергей Толмачев разбирался, какие именно. С сегодняшнего дня сотрудники МВД действительно имеют право принимать решения о высылке мигранта из страны. Но это совсем не значит, что, например, сержант может взять нарушителя под руки и сказать «поехали-ка в аэропорт». Режим высылки, не путать с выдворением, устроен гораздо сложнее, но проще для мигранта, если он все равно понимает, что Россию покинуть придется. Режим высылки – это режим, который позволяет наложить ограничения и запреты на права незаконно находящихся иностранных граждан. То есть режим высылки – это то основание, которое мы используем для введения в реестр контролируемых лиц самого иностранного гражданина. Но иностранный гражданин может принять и решение самостоятельно убыть за пределы Российской Федерации. Принудительное выдворение – это уже последствия нахождения в режиме высылки. Нарушители миграционных законов вносят в реестр контролируемых лиц. Он обновляется каждые 4 часа.
А если работодатель устроит к себе такого человека, может нарваться на штраф до 1 миллиона рублей. Сегодня эти нюансы объясняют на семинаре в миграционном управлении. Людей, которые нанимают на работу иностранцев, здесь очень много, хотя все знают, какие документы нужны при приемке на работу. Ему нужен, во-первых, сертификат о владении русского языка, патент обязательно, миграционная карта, паспорт иностранного гражданина с переводом, ну и, соответственно, медицинская страховка. У мигрантов есть срок до 30 апреля для легализации, чтобы хотя бы получить патент и покинуть тот самый реестр. А вот с видом на жительство все сложнее. Фиктивные браки или усыновления больше не помогут. Требования резко ужесточили. Так, например, с момента регистрации брака 3 года должно пройти. Сергей Толмачев, Андрей Дулепов, Новости ОТС. Бүгүнкү кыскача кабарлар жана эскертүүлөр сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, группаларга таркатып, каналга катталууну унутпаңыздар. Кантсе да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык. Ар бирибиз ата мекенибизге эсен соо жетели. Бүгүнкү жума дагы бир жолу маарек болсун, кылган дуаларыбыз кабыл болсун. Дайыма жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр туугандар. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.